Кыздар, мен сиздерге азыр обзор кылып бере турган бул могу безрукавка, кемзел деп койсок болот. Мынакей, ткань болсо, кыздар, сонун, баягы костюмочный материалдардан да, прям качествосу люкс качествода. Биз булардын двойкаларын дагы обзор кылып бердим. Кыздар, мынакей, жакасын карасаңыздар, моундай наполовину стойка воротник, бул жагы V-образка, могул жерде мындай кичине моундай вышивкадан, типа гүлдөрдү түшүргөн дагы, чырмок сыяктуу, и үстүнөн кара таштарды таап койгон, потому что могу кемзел кара да, түбү кара, үстүнөн апапак тонкий полоскалары бар. Кыздар, мынакей, сонун экен. Муну любой нерселер менен кийип алсаңыздар болот экен. Мен азыр сиздерге шым менен кийип көрдүм, азыр юбка менен да кийип көргөзүп берем. Мынакей, моундай чөнтөгү бар экен, кыздар, топчу, эч нерсеси жок. Анан могул жерин карасаңыздар, баягы биздин чоң энелерибиздин, тайэнелерибиздин чачына таккан чачпактай болуп, аягына келип тагып коюптур. Мынакей, бул жагы моундай, мынакей, клин кеткен, трапеция кеткен. Кыздар, курамында моундай ремени бар экен, этегинде бусалар менен. Мынакей, мунун өзүн дагы монтип туруп, без ремень кийсеңиздер дагы сонун болот экен. Бул жеринде бир эле илмейи бар экен. Кыздар, мынакей, илмейин чечип кое турган болсо, оно вот так выглядит. Мына, любой нерселер менен өзүңүздөр стилизовать этип кийип алсаңыздар, сонун болот. А бул безрукавканын ичинде ичилиги бар экен. Кыздар, размеринде 48тен 54кө чейин, баасы болсо 10 800. Менин үстүмдөгү 42-размер, 50бү? Менин үстүмдөгү 50-размер экен. Кыздар, сонун бекен? Ткань дагы сонун, кыздар, жарашыгы дагы сонун. Эми азыр юбка менен кийип берем. Кыздар, моундай бизге двойка келиптир. Карасаңыздар, ткань холодок, кыздар, сонун холодок ткань, цвети коричневый, прям темный шоколад. Мынакей, жакасын карасаңыздар, могул жери трикотажный коричневый тканьдан, а могул жеринде топчулары рабочий, как будто мындай батник сыяктуу экен. Мынакей, сонун экен, цвет лимонный. Кыздар, ткань дагы сонун экен. А шымы болсо моундай кенен палаццо экен дагы, чөнтөгү бар экен. Могул жери эме экен, кулискада экен, тартып туруп байлап койсоңуздар болот экен. Мынакей, широкий фасон дагы сонун экен. Кыздар, мына, муну любой, кааласаңыздар, каблуктар менен кийип алсаңыздар болот экен, кааласаңыздар, обувь деле алмаштырып туруп, спорт шик моделинде кылып туруп кийип алсаңыздар дагы сонун болот экен. Размерный ряд, кыздар, бул кичикей размер экен, эң чоңун мен кийип турам. Советский, 42ден 48ге чейин экен, баасы болсо 8800 экен, турецкий фирманыкы. Кыздар, мынакей, жайында кийип алганга даже шлепанцы менен можно, хоть босоножки, кеды, кроссовки, любой нерсе менен кете берет экен. Кыздар, бул безрукавкабыздын, кемзелибиздин мындай белый цвети дагы бар экен. Караңыздар, буга биз кара кофта менен кийдик атайын, чтоб ар бир крою, модели сонун көрүнсүн депчи. Мынакей, карасаңыздар, муну сиздер каалаган кофтаңыздар менен кийип алсаңыздар болот. Мынакей, жакасы көрүнүп атат, кара фондо жакшы көрүнөт деп ушуну кийдик да. Могул жеринде кара гүлдөрү бар вышивкадан, моундай чачпактары бар. Дал эле ошондой моундай бизде кофта бар экен, 4800 сомдон, 48тен 54кө чейин. Юбка болсо 4400 беле, 4400, 48ден 54кө чейин, прямой кройдо, костюмочный материалдан. Бул дагы прям сонун. Кыздар, келип кармалап, Манас шаарында болсоңуздар, келип кармалап кийип көрсөңүздөр, прям арманда калбайсыздар. Мынакей, көрдүңүздөрбү, сонун каала шымдар менен, каала юбкалар менен кийип алсаңыздар болот экен. Анан прямой базовый көйнөктөр болот го, жеңи бар, бирок моундон, безрукавкадан чыкпаш керек да, ошондо прям сонун жарашат экен. Трапецияда сонун экен. Жактуу айымдар, безрукавкабыз 48тен 54кө чейин, менин үстүмдөгү 50-размер, баасы болсо 10 800 сом. Кофта болсо 48тен 54кө чейин, 4800 сом. Ал эми юбкабыз болсо 48тен 54кө чейин, 4400 сом. Кыздар, мынакей, бүт образдарды айтып бердим, каалаган цветтеги кемзелиңиздерди тандап алып калабыз.